Футбол боюнча кыргыз курама командасы FIFA'nın жаңыланган рейтингинде кыргыз тарыхындагы эң жогорку көрсөткүчкө жетип 75-чи орунду ээледи. Март айында кыргыз курама командасы 2 беттеш өткөрүп жеңишке жетти. 22 мартта Түштүк Кореянын Инчон шаарында Мьянма менен беттешип 5-1 эсебинде жеңип алса, 27 мартта Бишкек шаарында Индия менен беттешип 2-1 эсебинде жеңип алган. Бул жеңиштердин жыйынтыгында кыргыз курама командасы 424 упай топтоп FIFA'nın рейтингинде 75-чи орунга көтөрүлдү. Мындай көрсөткүч менен кыргыз курамасы 40 тепкичке өйдө көтөрүлүп, айдын эң мыкты командасы аталды. Ал эми Азия өлкөлөрүнүн арасында кыргыз курамасы 7-чи орунду ээлеп, Бириккен Араб Эмираттары, Сирия жана Ливан курама командаларынан ашып өттү. Айта кетсек, FIFA'nın март айында жарыяланган рейтингинде кыргыз курама командасы 115-чи орунга ээ болгон.